Мамлекетте чоң-чоң көйгөйлүү маселелер бар, ошолордун баарын ийгиликтүү чечилишин каалайбыз. Турбай Шарипович 60 жашка чыккан менен аябай жаш көрүнөт. Эл болсун, мамлекет болсун, мамлекет менен эл болсо анан президент болот. Президентибиз Акчоолтой болсун, ишине ийгилик. Ушу Кыргызстанды өркүндөтүп өстүрүп жакшы мамлекеттердин катарына кошсун дейм. Идти своим направлением. И не смотреть на там на Россию, там на другие. Анын өз жолунда кетишин каалайм. Россияга кошуна мамлекеттерге Казакстанга карабай өз элине көз чаптырыш керек. Кечи бизнес өкүлдөрүн түрдүү салыктар жана административдик ресурстар менен муунтпай, тескерисинче анын өнүгүшүнө шарт түзүшүн тилейм. Өзүнүн мамлекетин өзүнүн үй бүлөсүндөй бир туугандай карап калкын. Өзүндөй караса анан өнүгөт эле да. Кайдыгер карабай. Мекенибизге жакшы кызмат кылып берсе деп тилек айтат элем, ошону эле айтат элем. Жаңы конуштагы көйгөйлөр чечип берсе деп сурайт элем да. Анткени себеп дегенде ар бир мектепте көйгөй бар да. Мисалы биздин мектепти ала кетсек, биздин мектеп кичинекей тар. Ошо биздин мектепке жер мектеп салып берсе жакшы болмок да. Дагы башка жерлерде көйгөй толтура. Мисалы өзүм Акбада жаңы конушун окуйм, бирок Алатоодо жашайм да. Алатоонун конушунда мугалимдери жакшы сабак берет. Ушул мугалимдерди көзөмөлдөсө. Наверное, тоже на пенсию пойдет. Менин оюмча алдагы пенсияга кетсе керек. Кудай буюрса ишенич көп. Маданиятыбыздын очогунда абдан чоң маселелер турат. Ошолордун баары ишке ашса жакшы болмок.